Жогорку кеңештин депутаттары 2 апталык тыныгуудан соң бүгүн 18 октябрда парламенттик жыйынга чогулушту. Жыйын төрага Чыныбай Турсунбековдун президенттик шайлоодо эң көп добуш алган Сооронбай Жээнбековду куттуктоо сөзү менен башталды. Ал эми депутат Өмүрбек Бабанов бүгүнкү жыйынга келген жок. Республика Ата Жер саясий партиясынын тизмеси боюнча депутат болгон Зарылбек Рысалиев ант берип, өзүнүн депутаттык ыйгарым укуктарын аткарууга киришти. Мен Рысалиев Зарылбек Кылычбекович Жогорку кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасынан берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын сактоого, өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карамсыздыгын коргоого ант беремин. Ошондой эле КСДПК фракциясынын лидери Иса Өмүркулов билдирүү жасап, 15 октябрда болуп өткөн Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо таза, ачык айкын демократиялык негизде өткөндүгүнө токтолду. Шайлоону ачык айкын өткөрүп, Кыргызстандын демократиялык жолдо баратканын көрсөтө алдык, дейт Иса Өмүркулов. Бул эми бул шайлоо биз үчүн өтө маанилүү болду. Кыргызстандын соңку тарыхында биринчи жолу демократиялык жол менен бийликти бир колдон бир колго өткөзүп берет биздин президент. Муну менен биз Борбор Азиядагы демократиялык жол менен кеткен мамлекет катарына дагы бир жолу эл аралык деңгээлде биз көрсөтө алганга жетиштик. Жыйындын жүрүшүндө жер казынасы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору каралып, үчүнчү окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү. Мыйзам долбоорунун демилгечиси депутат Кожобек Рыспаев. Анын айтымында эгерде жаңы мыйзам кабыл алынып калса, анда өкмөт Жогорку Кеңештин макулдугу менен иштетиле турган кенди белгилүү бир жакка сынаксыз эле жөнөтө алат. Андан сырткары күн тартибинде депутаттар тобу тарабынан мамлекеттик сырлардын сакталышы жаатында натыйжалуу тутумду түзүү максатында иштелип чыккан Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сырларын коргоо жөнүндө мыйзам долбоору каралып, экинчи окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү. Тазагүл Эмилбекова, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.